Урматтуу Москва шаарында эмгектенген мекендештер, баарыңыздарды 21-февралда «Аксы таланттары» уюштуруп жаткан кайрымдуулук концертке чакырабыз. Кайрымдуулук концерттен түшкөн каражат Дүйшөнбай уулу Базарбайдын ден соолугуна жумшалмакчы. Андыктан кайрымдуу элибиз кол сунат деген ишеничтебиз. Биздин дарек: улица Зеленый, проспект 1А, кафе «Черкиз». Башталышы 20:00. Кайрымдуу элибизди концерттен күтөбүз. Аксы районундагы Мукур айылынын тургуну Дүйшенов Тилек тагдырдын оор сыноосуна кабылган. Урматтуу кыргыз элим, ушул менин балам ооруп калганына байланыштуу чет мамлекеттен 35 000 долларды угуп атабыз. Буга бизде каражатыбыз жок. Колунда бар туугандар, кыргыз элим, бизге кайрылып коюңуздарды суранабыз. Кагылайын, элдер, ушу жардам берип койсоңор, суранам. Ушу силердин жакшылык кылганыңарды кайтып калар силер бизгиден дагы. Жардамыңарды сурайм, ушу балам жакшы болуп кетсин. Аялым, анан Москвада кызым бар. Ушул экөө кудай кааласа донор болушка даяр да. Урматтуу кыргыз элим, ушу операцияга колуңардан келишинче жардам беришиңерди суранам. Жардам колун сунуп, оор илдеттен айыгып кетүүсүнө салым кошууну каалаган инсандар болсо, төмөндөгү телефон номерлерге же Элсом аркылуу которсоңуздар болот. Биздин үнүбүздү элге узатып койгонуңуздар үчүн чын дилимден ыраазычылык билдирем.